Оштогу телеканалынын эфирдик убактысын сайт кабар түрмөгү улантат. Аны менен мен Зайырбек Чуманалиев тааныштырам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Коронавирус жуктурган Нарын шаарынын биринчи вице-мэринин абалы канааттандырарлык. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. 18 май күнү Нарын облустук бириккен ооруканасына COVID-19 диагнозу менен Нарын шаарынын биринчи вице-мэри Давид Курманов жаткырылды. Дарыгерлер анын абалын канааттандырарлык деп айтышууда деп билдирет штаб. Эске салсак, буга чейин Нарын шаарынын мэриясы шаардын биринчи вице-мэри коронавирус жуктуруп алган. Буга байланыштуу Нарын шаардык мэриясынын имараты карантинге жабылып, жетекчилиги жана кызматкерлери аралыктан иштеп жатканын билдирген. Карагулжа районуна караштуу Каракочкор айылынын Орусияда каза болгон тургунунун жерге берүүгө катышкан 60 адам үй карантинине алынды. Сөөктү алып келген 2 кишинин биринин коронавируска тапшырган анализи шектүү чыкканын азаттыкка Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Жеңиш Ашырбаев билдирди. Анын маалыматына караганда сөөк Орусиядан 18 май күнү келип, 19 майда жерге берилген. Милиция тажияга көзүмөл жакшы болбой калганын моюнга алды. Буга чейин тажияларга көп адамдын катышуусуна тыюу салынган. Учурда сөөктү коштоп келген 2 жаран обсервацияда. Республикалык штабтын 20 майга карата маалыматында COVID-19 илдети 1270 адамдан табылды. Алардын ичинен Ош облусу боюнча 197 учур, Карагулжа районунан 1 учур катталган. Жогорку кеңештин социалдык маселелер, билим берүү боюнча комитетинин жыйынында депутат Тазабек Икрамов ички иштер министринин аты-жөнүн туура окуй албай койду. Комитетте аскердик түзүм чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору каралып жаткан. Модераторлук кылып жаткан Тазабек Икрамов баяндамачы ички иштер министринин орун баса, министри Жунушали Кашкарова Астаканович деп окуган. Баяндамачы катары министр Кашкар Жунушалиев эмес, орун басары Алмазбек Орозалиев келген. Сөзүнөн жаңылып калган Тазабек Икрамов залдагы кызматкерге "Сен эмне башканы алып келип атасың, башты айландырып" деп ачууланды. Баяндамачы Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары министри Жунушалиев Кашкар Астаканович сөз баяндамачы урматтуу орун басары келген э бул жерде Кенжекул Исламбек Тазабек Иванович, мен Орозалиев. А, Орозалиев. Ички иштер министринин орун басары. А, сен эмне башканы алып келип атасың, башты айландырып? Сизде сөз. Бүгүнкү күнү мына биз чет жактан алып келип аткан биздин жарандарыбыз обсервацияга жатпай тополоң кылып аткан маселесин боюнча айтып кетейин деген. Кечээ 19 майга караган түнү билим берүү жана илим министринин мурунку кеңешчиси Нурсултан Кубанов жашаган үйгө белгисиз адамдар кирип, баалуу буюмдарды уурдап кетишкен. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Милициянын маалыматы боюнча кылмыш саат 4:00-дон 6:00 чамасында жасалган. Шектүүлөр Арча Бешик конушундагы үйгө желим терезени талкалап киришкен. Алар 85500 сомго бааланган MacBook жана ичине 400 сом салынган капчыкты уурдап качып кетишкен. Жабырлануучулар Ленин райондук ички иштер башкармалыгына кайрылып, бул факт Жазык кодексиндеги 200-берене уурлук боюнча кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Учурда шектүүлөрдү кармоо боюнча ыкчам издөө иш-чаралары жүрүп жатат. Ош шаарында 5 жашар кызга сексуалдык ыдык көрсөтүүгө шектелип, 64 жаштагы эркек киши кармалды. Бул маалыматты Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Абсаттар Тавакалов тастыктады. Анын айтымында окуя ушул жылдын 17 майында Ош шаарындагы автоуна жуучу жайлардын биринде катталган. Шаардык милицияга Төлөкөн кичи районунун тургуну арыз менен кайрылган. Ал кызына карата жаран сексуалдык ыплас аракеттерди жасаганын билдирген. Окуя болгон жерге кароо жүргүзүлүп, соттук биологиялык, соттук медициналык жана соттук психологиялык экспертизалар дайындалган. Аталган окуя Төлөкөн кичи районунун 1956 жылы туулган тургуну шектелип суралган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат, деди Абсаттар Тавакалов. Кытайда жигити менен эки ажырым жолго түшкөн кыз ага 1 тонна пияз жиберди.
Чалуу аттуу кыз сүйүктүүсү менен мамилеси токтогондон кийин катуу депрессияга кабылган. Бирок жигит анчейин капаланган эмес. Мындан улам Чалуу мырзадан өч алуу максатында пияз менен кошо кат жиберди. Анда мен 3 күн ыйладым, эми сенин кезегиң деп жазылган. Мына ушундай кабарлардын топтому менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетели, интернет булактарынан алынган кабарлардын маани-маңызына Уштуу телеканалы жооп эмес. Бүгүнкү күнүңүздөр көңүлдүү улансын.